Жалабат облысынын тургуну Нурбек Асанбек уулу айди паспортун жоготконуна бир ай болду. Ал калкты тейлөө борборуна мурдагыдай эле көп документтерди чогултуп келем деген ой менен келген. Бирок бүгүн электрондук базага түшүрүлгөн маалыматтардын жардамы менен эле 20 мүнөттүн ичинде жаңы паспортко кайрадан документ тапшырды. Бирок мурунда бир жоготконуна аксыга барып, ал жактан документ топтоп, айылдык өкмөттөн анан кийин алганымда ага да көп убакыт кеткен. Азыр жакшы, азыр Ошто турам. Аз бул жака келип эле база данныйдан текшерттим. Анан чыкты, бул жактан алганга болот экен да. Анан метрика керек экен. А метриканы электронный почта аркылуу эле алдырдым. Жакшы, убакытты үнөмдөйт экен. Бирдиктүү база түзүлө элек мезгилде көптөгөн документтер керектелген. Мисалы, туулгандыгы тууралуу күбөлүк, жашаган үйдүн китепчеси, чарба китепче, жашаган жери боюнча аныктама жана айыппул төлөнүп, милициядан протоколдор жазылчу. Электрондук база түзүлгөндөн баштап, арыз менен туулгандыгы тууралуу күбөлүк гана жетиштүү болууда. 2004 жылкы образцадагы үлгүдөгү айт карттар аларды жоготурса, эгер метркеси сөзсүз керек. Например, Жалабаттан келди азыркы бир балабыз. Ал жакка бара албайт, алыс деди, же жардам бериңиз деди. Ага эми электронный почта аркылуу эле жөнөттүк запрос жазып, бөлүгүнүн выпискасын ЗАГСтан бизге кайра обратно электронный почта аркылуу келди. Азыр башта караганда кыйла абдан эле жеңил болуп калды десек болот да. Ош шаарында аталган электрондук база 2017 жылдан баштап иштей баштады. Бул боюнча жарандардын көпчүлүгү биле бербегендиктен көп документтерин алып келип уара болушууда. Учурда IC деген паспорт системасы ишке киришти. Бул системада ар бир жаранга мурда алынган паспорттун бардыгы базасы бар. Мисалы үчүн 2005 жылдан бери баштап жараң бир 5 паспорт алган болсо, полный ушул паспортта көрүнөт. Нени негизинде, кайсы жерде, кайсы неме менен суроо канча, полный маалымат неме чыгат да. Ошо сотрудниктерди немеге оформлять эткенде, ошону маалыматты карап, сүрөтү кандай болгон, мурунку сүрөтү, азыркы сүрөтү менен салыштырып оформление кылышат. Ош шаарынын калкты тейлөө борборуна күнүнө 300-350 адам паспорт боюнча кайрылышат. Аталган борбор тарабынан январдан баштап эле июнь айына чейин 6 айдын ичинде 60,000 чет өлкөлүк жана ID паспорттор берилген. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.